жол менен адам өсүп жетилгендиктен анан бир энергия доору башталып атат. Эволюция доору бүткөндөн кийин анан ушул адамзатты ааламга дагы бир үндөө үчүн, адамзатты ааламга бир которуу үчүн кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга жарактуу жөнөкөй болгондуктан анан касиеттүү кабар кыргыз жергесине түштү, кыргызга берилди. Эми ушул кыргыз азыр жоопкер. Улуу кыргыз адамзатты боштондукка чыгарууга жоопкер. Улуу кыргыз улуу мыйзамды жаратпаса, адамзатты ортоңку жолго салбаса, тыптыйпыл болуп жоюлат деген ушул болуп атат. Ошондуктан адам бул дүйнөгө эмнеге келет экен? Урматтуу улуу журтум, бул дүйнөгө байлык топтоо үчүн келбейт. Каражаттуу болуш үчүн келбейт. Бул дүйнөгө бир динге сыйыныш үчүн келбейт. Бул дүйнөгө могу пендечиликтеги эски жашообузда эмне болуп атса ал үчүн келбейт бул дүйнөгө. Эмне үчүн келет экен бул дүйнөгө? Жан дүйнөнү өстүрүү үчүн, анан ааламдык кызматын аткарыш үчүн келет. Мына ушул Адам ата 1998-жылы мына Алай жергесине көрүнүп атат. Ак саргыл түстөгү Адам ата булут болуп булакка түшүп, анан булут түшпөш керек эле деп бул жерге караса адамга айланып. Адам атамын деп шарт окуп анан илим берди. 10 жыл майдалап илим берип анан 2008-жылдары 98-жылы көрүнгөн болсо, 2008-жылдары анан ушул адам инопланетанга айланат, табият бейишке айланат делет. Инопланетан десе биз азыр ойлобошубуз керек, бул баягы мультфильмде көргөн инопланетанды, же бир жомоктошкон инопланетанды элестетип атабыз. Инопланетан деген сөз бул өнүккөн планетадагы өнүккөн бир күчтөр. Же болбосо биз арбайыбызды ушул жерде согуп жүрсөк, арбайыбызды бир өстүрүп жүрсөк, арбайыбызды бир көрүп жүрсөк, ошого кам көрүп, ааламга, могу бийик дүйнөгө барган кезде инопланетан дегенге айланып калып атат. Эми ошондо же болбосо өспүрүм менен чоң атаны элестете албайсың да, улуу адамды. Улуу адам улуу түшүнүккө жеткен адам, улуу сыпат бар адам, улуу жолду басып өткөн адам, улуу түшүнүктөгү адам өспүрүмгө караганда. Биз пенде өспүрүм болсок, могу жер жашоосундагы, улуу адам ошол инопланетан деп түшүнсөк болот. Өнүккөн, мындай цивилизациясы, түшүнүгү бийиктелгендей, анысы кандай, анан ошол жерде инопланетандардын жашоосу деп берилет. Эми ошондо муну мен кыска эле кыргызча сөз менен айтып берсем болот. Мисалга бул китепте мынтип берилет. Маалыматта адамды могу аял эркек деген телосы жаңы доордо жоюлат, энергия өткөргүчкө айланат, инопланетанга айланат деп. Анан эми муну татаал сиңирип алуу, түшүнүү. Болбосо мындай кайра кыргызча түшүндүрсөм мындай болот. Мына ушу азыр денеңиздерди бош алып отуруңуздар. Деги эле, урматтуу улуу журтум, денеңди эч качан бошотуп көргөн эмессиң сен. Бошотчу гана мындай отурганда эле денеңди бир бошотчу. Жатсаң да бошот. Таянып, жүлөнүп, керек болсо рульде баратканда да бошот. Бошот, бош отур. Ошо бир күн уруш болгон жерде 40 күн периште качат дегендей, адам канчалык кысылса, ошончолук энергиясы кеткен. Энергия бул кут, энергия бул периште, же болбосо жана ичи ооруп калган оокат буйрубайт дегендей эле, ичиңдеги күчтөр качып кеткен. Анан ошо ааламдык сабак убагында ошо өзүңдү өтө бош карма. Ошо касиетиң жайгашат, качкан касиетиң. Андан да бийик сырлар, нурлар жайгашат. Денеңди бош карма, баягы суу сиңиш үчүн дагы жерди айдап атпайбы? Суу сиңбесе өсүмдүк көтөрүлбөйт да. Жер айдалбаса, жердин асты бошобосо, жумшарбаса, өсүмдүк чыкпайт да. Анысы кандай, ошо бошотуңуз. Телоңузду бошотсоңуз, суу сиңет, ичиңизден бирдеме өсүп чыгат. Бошотуңуз, ушу мээңизди да бошотуп көрүңүз. Бошотуп көнүңүздөр.
Мына ошентип урматтуу улуу журтум, бул ааламдык сабак убагында ошо аалам күчтөрү кызматта болот. Мына энергияга толгон адам, аял эркек деген баягы эски телосу жоюлуп арстан алайын мисалга. Энергияга толуп, кайра энергия өткөрүп берип атат. Ошо сыяктуу энергия өткөргүчкө айланасыңар деп берилет да, телоңар жоюлат деп. Ал эмне деген сөз дегенде, тело жоюлат дегенде. Сен пендиче кысылып, кыжаалат болуп, нервиштетип, могу сол жакта жүрө берсең, анда сага энергия дагы жайгашпайт. Энергия бул периште. Мисалга, кээ бир аксакалдар бар го, аябай жайдары, энелер бар, ак көңүл, сүйлөшкүн келет, эркелегин келет. Кээ бир адамдар бар, терс. Энең болсо дагы сүйлөшкүн келбейт. Барсаң эле бир тетир сөз сүйлөйт. Дук бермек турсун, басып коет сени. Жөлөп таямак турсун, эки ооз сөзүң болбоксун, кайра кыжаалат кылат. Кайра бир барсаң аялыңды жамандаган эне бар. Өсүң эле албай атсаң, жараңды чукуган атаң агаң бар. Ошо сыяктуу эле мына энергия деген ошол периштедей адам. Сен де ошого айлан деп атат да. Энергия өткөргүчкө айлан. Инопланетян деген ошол. Энергия эмне экен бул өзү? Кудай өзү эмне? Энергия. Арбай эмне өзү? Энергия. Периште эмне өзү? Учуп жүрбөйт да периште, ал энергия. Ал кимге сиңет? Сен өзүң кимсиң деги? Ичиңдеги жан эмне өзү? Энергия. Кут деген эмне өзү? Энергия. Мына ошо энергия өткөргүчкө айлан. Сен кысылсаң, кыжаалат болсоң, сөгүнсөң, жаман сөздү оозансаң, жалган айтсаң, ууру кылсаң, ал сага жакындабайт. Ошон үчүн энергиясы жок адамдар башкара албай атат. Кара күч менен эчтеке бүтпөй атат. Ушуну эстеңиз. Энергия бул касиет. Же кыргыз энергиясы менен башкарат деген ушул. Мына ошо тело жоюлуп энергия өткөргүчкө айланат делгенде эле бул татаал. Эгер энергия өткөргүчкө айлана албаса, тело взорвется деп берилет. Сгорит запчасти деп. Же кан менен айланган. Деги эле тело күйүп кетет. Эки бөйрөң ууланышы мүмкүн, бооруңбу, гепатитпи, ракпы, шишик, писик жана башка оорулар. Аураң бузулат делет да. Карасаңыз мына. Бул татаал эле кыргызчалап жөнөкөйлөштүрүш үчүн муну илим боз арстан алай. Мына караңыз. Ошон үчүн денеңди бошалып жүр. Бошот, майдаланба. Сен кысылсаң, ошончолук кудуретиң, кереметиң, касиетиң качат. Тажаал болсоң, сага ким жакындайт? Мээримдүү болсоң, тегиз болсоң, калыс болсоң, ак болсоң, могу телоңду агартсаң, аалам күчтөрү сага келип атпайбы? Адам эмес. Анан аалам күчтөрү, энергия, нур келсе сенде кайда оору пайда болот? Жок болуп атпайбы? Нурга, энергияга, аалам күчүнө айланганда сен пендечиликке түшпөй калып атпайсыңбы өзүң эле? Мына, мен улуумун. Мен могу үйдүн улуусумун. Мисалы, сиз үйдүн улуусуз, балаңыз, улуу балаңызга табыштап кетесиз да. Мейли, мектепте окусун. Ал келгенче билгендей башкарат да. Анысы кандай адамдын телосу дагы улуулук өткөндө могу көзгө көрүнгөн дүйнөнү башкаруучу ядро, ок болуп калат делет. Мен улуумун, жаратыңыз өзүңүздү. Сиз улуусуз. Анан башкасына деле мен улуумун дейсиң го. Улуу деп ал деле ошо сага баш ийип берип атпайбы? Кесме басып берсең деп жан сактатып атасың. Эшиктеги уйду саап атасың ба, эне атанын ордун аткарып атасың. Анысы кандай ошо улуу кыргыз аалам күчтөрүнүн ролун аткарып, адамзатты башкарып, бириктирип калыш керек болуп атат. Бүгүнкү күндөгү талап. Сиз улуусуз. Ушуну эсиңизден чыгарбаңыз. Улуулук керемет касиетиңизди учуруп албаңыз. Кыргызды ошон үчүн жараткан. Кыргыз ошон үчүн жанагы иностранецтерге же иномарка чыгара алган эмес. Өнүгө алган эмес. Анткени Кудай жол берген эмес. Анда майдага түшүп албайбы кыргыз? Техника чукулап, асфальт төшөп, же Кытайга окшоп канализациядан бир май жасап, же канализациядан спирт жасап, акча чүңгүрөшүп кетет эле да. Ошондуктан кыргыз Кудай сактап турду десек болот. Же болбосо кыргыз уютку деп. Уютку сакталып турат. Же көрөнгө деп түшүнсөк болот.
жазда кымыз ачтарда көрөнгө сурап келип аланчадык анан дейт го. Анысы кандай, бул мен айтып аткан сөз да көрөнгө болуп түшөт. Көрөнгө болсо анан сен улуулукка өткөн атасың. Мына урматтуу улуу журтум. Адам жаратуучу, мен улуумун, мен жаратуучумун. Сиздер ушу жаратуучулукка өтө албай атасыздар. Ошону каалабай атасыздар. Мына жаратуучу. Мен жаратып атпаймынбы? Кыргыз улуу деп атам. Кыргыз бул 40 уйргыздан жаралган. Кыргызда кудайлык, арбайлык сыпат бар. Ошон үчүн калыс болгон, ошон үчүн тегиз болгон. Ошон үчүн Кудай арбай калп айтпагандыктан кыргыз жалган айткан эмес, жаман айткан эмес, ууру кылган эмес. Кыргыз ушу табигый жол менен жашаган деп жаратып атпаймынбы сизди? Мен өзүмдү да жаратып атпаймынбы? Мен пенде эмесмин, мен периште сыпаттагымын. Мен адамга окшош эмес, мен арбайга окшошмун. Ошо сыпат бар менде. Кыргыз улутка бөлгөн эмес. Кыргыз жыныска бөлбөйт, улуу адамдан бата алып жүр. Башка улут мужчина, женщина деп бөлсө бизде адам болчу деп коет да. Адамсыңбы? Адамгерчилик кана дейт. Жалпы эле бир адам деп таанып коет. Адам ата. Адам болчу деп. Карасаңыз, бөлбөйт. Мына жарат деген эле ошол. Анан өлбөй жаша. Жаңы доордо ушул болуп атат. Энергияга айланат, энергия өткөргүчкө айланат деген эле сөз мына. Инопланетанга айлан. Инопланетан деген сөз эмне экен? Туп-туура берилген да. Өнүккөн жаңы цивилизация, бийик цивилизациянын жашоочуларына деп атат да ошондо. Ошондо же болбосо айттым го, арбайга айлан, анан ааламдык кызмат аткар деп башыңа жетпей атса, анда мындай эле улуулук сыпатка өт, улуу иш кыл. Улуу адам эмне кылат? Улуу сөздөрдү сүйлөйт. Улуу адамдар топтошуп алып айылдын камын көрөт, ал үй бүлөнү токтотуп турупчу. Кайда жүрдүң деп байбичеси сураса да, тиги элдин түйшүгүн кылайын десе, колу улуулуктан бошобой атат. Калп айтмак турсун, экөөнү барып согуштурмак турсун, иритип чиритмек турсун. Ошентип мына аял эркек телоосу жоюлат деген эле ошол. Аял эркек гармониясы жоюлат деген эле ошол. Аял эркек деген бул ак кара, эски пендечилик жашоо. Анан ошондуктан урматтуу улуу журтум, динден чык деп атканым ушул болуп атат да. Дин, каражат, саясат, дагы бир башка майдалар, бул пендечилик жашоодо болгон мына бул жерде. Сен бул жерден оору, кырсык, кыйынчылык, ушак, арам, жалгандын баары ушунда болуп атат. Сен мындан чыгып кеттиң мына. Бул жок. Жок болгон эмес өзү мына. Бул жок болгон. Мына пендечилик жашоо болгон эмес. Андан сен чыгып кетсең, оорудан чыгып кетип атасың да. Мына менде оору жок. Себеби Кудай илимин түшүргөндөн кийин кырсык буйруп атат. Ден соолугунан, ишинен, бала чакасынан, байлыгынан, бийлигинен, денесин жарым жандуу кылам деп, өңүн өтө суук көрсөтүп коем деп. Эмнеге дегенде пендечиликтен чыгаруу үчүн. Дин ал пендечиликте болгон. Байлык, бийлик, өсүмчүлдүк бүт пендечиликте болуп атат. Анан кайра эле сен ошондо энергияга айлангың келсе, айлангың келбесе, анда не кыласың бир тинди? Болгон динди тутунуп ал. Бирок пайдасы не болуп атат акыры? Пайда болбой атат ал диндин аягында. Же ошол эле каражат, же ошол эле бийлик, жана башканы. Акырында сен ооруп калсаң, өлүп калсаң, качып кетсең, элге жаман көрүнсөң, ааламга, арбайга, адамзатка жакпасаң, анда анын аягы не кереги бар? Мына урматтуу улуу журтум. Ошентип сиз энергия өткөргүчкө айланыңыз. Энергия өткөргүчкө айланыш үчүн энергия деген сөз өзү бул периште экен. Энергия деген бул Кудай, энергия деген аалам ак. Энергияга айлан деп коет керек болсо. Эволюциядан чык, энергия доору башталды, ошого айлан. Анан эми арбайга айлан дегенди дагы ушул кайталап түшүнүп алыңыздар. Арбайга айлан,
же периштеге айлан дегенде. Жаның асманга учканда, тан өлгөндөн кийин жан же арбай бийик аң сезимге ээ болот. Азыр адамды ким кырсыктырып атат? Ата теги арбай, Кудай эмес, ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Анткени Кудайдын сени менен иши да жок. Кудай астында, чоң аалам астында аалам жоопкер. Алар арбайлар. Аалам эмнеден түзүлгөн? Жерде жашап өткөн адамдардын рухунан түптөлгөн. Түштөн, көрүнүштөн мынау жаңы Кудайдын илимине чакырып атат деп атат. Улутуна, жынысына, акына карабай. Жердеги ошо небереси, жакыныбы, ошо пайгамбардын урпагыбы туура эмес жолдо болсо, эскиче жашаса дейт. Кудай берген бактан, ырыскыдан, жолунан кармайт. Арбайлар ааламдык сыйкыр күчтөр. Арбай деген сөз мына 7 катар, 7-нчи дүйнөнүн ээлери, 5-нчи, 6-нчы, 3 дүйнөнүн ээси арбай аталат. Алар сыйкыр күчтөр. Арбак бул 2-нчи дүйнө, арбай 7-нчи дүйнө. Мына урматтуу боло журт. Ошон үчүн жана ата жолунда арбайдан бата чыгып атат. Бата деген бул багыт берип атат. Жакшы бол, өйдөлө, өзүңдү тааны, жана акка айлан жана башка деп. Ошо акка айланса, тобосуна жанса, анан ошо ата тег арбай оорусун алып коюп атат. Көскөрүн эле кырсыгын жолун ачып коюп атат. Анан ошо менен ата жолу да токтоп калып атат, чектелип калып атат. Ата жолундагылар силер арбайга айлангыла, атаңардын ордун алгыла. Арбайдын кереметин түшүндүңбү? Ошо койт. Мына караңыз. Эми арбайга адам кантип айланат дегенде, сенин жаның ошол арбай. Ааламдан бул дүйнөгө келди, мына бир жер Арстын ылайы жөндө берилет. Атайын эле ааламдан арын алып элге ал келген дейт да. Жаралган жалгыз ал инсан. Аткарып ааламдын милдетин, аалам бул арбай болуп атпайбы? Ошонун милдетин аруулап, аткарып аалам милдетин аруулап элди баратат. Анысы кандай? Сиздин жаныңыз кайдан келди? Ааламдан. Ушуну эстен чыгарбагыла. Момун мусулмандар аябай адашып атасыздар. Көрдөн, бейиштен чыккан жок сиздин жаныңыз. Тозоктон чыккан жок, көрдө жок эчтеке. Көргө периште да барбайт. Эмнеге барат өлүп калган адамга периште? Периштенин жаны асманда болсо, адамдын жаны асманга чыкканда, периште деген кайра эле адам бул. Агарып кеткен, ааламдык түшүнүккө жетип кеткен адам периште. Мен арбай деп, сиз периште деп түшүнө бериңиз. Мына периштеге айлан болбосо, пендеге эмес, периштеге. А пендеден жан чыккандан периштеге айланып кетип атат. Ошо периштелер көрүнүк улуу, мына улуу илимди берип атат. Караңыз. Эми ошондо жаның асмандан келди. Танды кийип кызмат кылып атат. Мына. Жаның улуу экен. Арбайың, өз арбайың көрүп жүрөт дегендей. Же пенденин ички жаны периште экен асманда жүргөндө. Наристе периште го, наристе. Көңүл апапак. Телосы таптаза, бир жеринде сепкили жок. Апапак, ичегиси таптаза. Болгон организми таза мындай жеткен. Наристе бул периште. Периштеден наристе жаралды. 12 бир мүчөлгө чейин ошо периште сыпатта жашайт. Жана мүчөл да бекел бөлүнбөйт. Бир айланып келип атпайбы? 12 жылда. Бир мүчөлү де, ошо маймыл жылда жаралса, маймыл жылда 12 жылга чыгып. Анайын 2 мүчөл, 3 мүчөл болгонан кетип атпайбы? Мүчөл жылда абайла деп коет го, кызылың чыгарып кой, бир идиш талкалап кой. Мына урматтуу улуу журтум. Ошентип сен, эгер азыр сен телоң болбосо асманда жүрмөксүң да, сен улуулукка үндөп адам затыңды, ошо урпагыңды, ошол Мухаммед пайгамбар ушу урпагын улуулук үндөп атат. А эски жолдо болгондуктан аны аалам күчтөрү жазалап атат мындай жеткен. Мына сен улуу экениңди, арбай экениңди, периште экениңди далилдеп берейин. Ана эмнеге келдиң бул дүйнөгө? Периштесиң, мына менин теломду периште кийип алган. Же периштелең, сен пенде болуп алгансың. Кайра эле периштеге айлан. Мына ар бир адамдын мына клеткасы, организми чоң кызматка эле буйрулуп келген, кайра ошо чоң кызматын өтөт делеп атат. Менин оосум улуулукту сүйлөп атат да. А пендечи болсо ушакты сүйлөмөк. Бутуң уш жерге улуулук үчүн чуркап келди да. Оюң, жүрөгүм, көкүрөгүм, көңүлүм, ар бир клеткам, мээм улуулук үчүн иштеп атат да. Ушу улуулукка өткөрүп калайын деп.
Анан сен улуулуктун кызматын өткөргөндө анан иштеп атканда анан аалам күчтөрү барып сага энергия өткөрүп атат. Мага дух берип атат. Бирөөлөр ойгонуп атат, карасаңыз. Ошондо аалам, адам, табият бир эле. Мына сенин сүйөгүң табиятка окшоп атпайбы? Ташка окшош. Табиятта эмне состав болсо сенде болуп атпайбы? Суу деле бар сенде. Аба деле бар. Табият болбосо адам жашайт беле бул жерде? Кай жерге токтойт эле? Кайсы жерге басат эле? Эмне менен тамактанат эле? Көрдүңүзбү? Табият, адам, аалам бир. Жаның асманга чыкса сен эки дүйнөнүн ээсисиң. Бу жерге келсе табияттын эгесисиң. Бирок асмандагыдай түшүнүктө жашап калыш керек болуп атат жаңы. Доордо. Табият деген бул менин көзгө эле көрүнгөн кереметим экен. Мага керек экен деп. Мына ошондо мына могу аалам экен. Жер, адам бир эле. Мына. А чоң аалам, ааламды, адамзатты, табиятты башкаруучу улуу күч. Кудай эмнеге жаралды? Эгер табият болбосо, жандык болбосо, адам болбосо, Кудайдын кызматы деле жок калат эле да. Көрдүңүзбү? Анан ошо чоң аалам келип арстан алайды кийип алды деп атат да. Анткени энергия болуп алар жерге түштү болуп атат. Инопланетан болуп, аалам болгону. Асман жок калды. Асмандан азыр сен тилен, суран бербейт. Анан ошондон кыргызга келет. Кыргыз ушинтип түшүндүрүп берет, өзүн таанытат. Анан бир түшүнүккө, бир идеяга өтүп кетет. Адамдын баары эле биз аалам экенбиз деп калат. Ааламдык түшүнүктө жашашыбыз керек экен. Биздин анатомия, көрсө чоң астрологиянын ролун аткарып калыш керек дейт. Мына мен астрология деген бул аалам да. Ааламдын ролун аткарып атпаймынбы? Арбайдын сөзүн айтып атам. Кудайдын кызматын аткарып атам. Кудай байкушта ооз жок. Арбай байкушта ооз жок, айтайын десе. Мына дух бербеди Арстан Алайга. Анан сүйлөп, анан ошол аткарылып атат. Ошентип анан ааламдын ээси сен болсоң анан дүйнөнү башкарасың да. Мына кыргыз табият менен дүйнөнү башкарат делет. Табият бул абабы? Аба булутка айланабы? Булут сууга айланабы? Аба вирусқа айланабы? Аба адамдын ичине киреби? Аң сезими өзгөрөбү? Бузулабы? Же ойгонобу? Мына көрдүңүзбү? Табият эмне экен? Аба эмне экен? Арбай экен. Арбай ким экен? Кайра арбай сенин жердештериң экен. Асманда чогуу жашаган бир планетада, көрүнбөгөн дүйнөдө сенин жаның менен алар бир жашаган экен. Демек сен ал ишти оозуң менен бу жерде айтканда алар аткарып берет экен. Мына ошентип өнүккөн мамлекеттер жолун таппай атат. Техника менен өскөн, акчасы бар, мына кырсыктап атат. Жумурткадай мөндүр жаап атса Арабияга, бир жерде суу каптап атса, бир жерде көл пайда болуп атса, бир жерде чөл пайда болуп атса. Каалоо эмне? Көккө айлан, ак карадан чык. Эгер динде жүрө берсең, эмне болосуң? Сен улутка бөлүп атасың. А мен бөлгөн жок мында. Аалам бөлбөйт да. Караңыз, мына айырмасын айтып берейин. Мен боштондукта жүрүп атам. Мен чочубай айтып атам. Табият башкарылат экен, Арстан Алай башкара алат экен. Табият аркылуу башкарып келет экенбиз депчи. Бу жерде айтат. Арстан Алай сенин сыйкыра уранган от, суу, таш, аба, арбай мазар ээси амал программа алат депчи. Же болбосо аалам күчтөрү, табият күчтөрү, ыйык адам күчтөрү күнү түнү кызматта отчет берет сага Арстан Алай деп берилет ааламдан. Кайра карап көрсөм, мен адам сыпат болгон менен ичимдеги жан аалам болуп атпайбы, арбай болуп атпайбы? Анан ошон үчүн кыргыз дегиле адам баласы эки дүйнөнүн ээси дейт да, билсе. Ааламдын ээси ким? Адам ата обене. Сенин тегиң ким? Адам ата обене. Жаның кайдан келди? Ааламдан келди. Демек чын эле азыр мына, азыр өтүп кетсең, жаның асманга барса, алар менен чогуу иш кыласың да. Кайра эле арбай кызмат кыла алабы дегенде, туура мына ата жолунда бата чыгарып атат. Жайсаң ата байланыш берип атат. Адам ата обене, Каникене, Манас ата, Чыйырдене, жана башка ак жылаан керек болсо, жөн эле жана жүлөмөгүч ак жылаан. Көрдүңүзбү? Арбай кызматта экен. Жан жерде эле эмес мына. Асманга барып да кызмат алууга милдеттүүсүң.
Мына ошентип урматтуу улуу журтум. Sen kimsin? Sen arbaysың. Sen kimsin? Инопланетансың. Инопланетанга айлан. Sen пенде болуп адашып алгансың. Жерде бириңди бириң жаман дебегиле дейт. Анткени ааламда ар бир адамдын орду бар. Ошо жактан келгенсиңер. Ошо жаман деген адам да бир кысматка келген. Ал ошо билбей энергиясын тетир иштетип алып жеп атат. Динде жүрсөң не болосуң? Улутка бөлүп атасың. Анан убакытка байланып атасың сенчи. Анан кайра суранып атасың. Сен диндеги адам дагы элестет. Жаның асмандан келсе, аалам ээс арбайлар болсо, ошолор тейлесе, сен кайра эле өз бир туугандарыңан жардам сурагандай болуп атасың да. Алар эмнени каалап атат? Ай, мендей түшүнүккө өт деп атат. Сен суранып айыксаң айтчы, мен айыктым деп. Тиленип айыксаң айтчы, мен айыктым деп. Тиленип суранып атып мен байыдым десең айтчы. Жок. Ошондуктан аалам күчүнө айлан, арбайга айлан, инопланетан өнүккөн цивилизацияга айлан. Медицинанын алы келбей аткан ошол, техниканын алы. Анткени энергия кирип алса, таныңа кандай? Бир гана доор мыйзамы даба болот. Бир гана улуулук өтүп кетсең, сен пендечиликтен чыгып кетсең, оору жок, кырсык жок. Кудай канатына калкалайт, арбай канатына калкалайт. Сыноосун токтотот делет да. Сыноо болмоюнча адам өспөйт. Сыноо болмоюнча, же болбосо тынч жашоосу бузулмайынча өспөйт. Бая бир каршы кыргыч болсо анан көчө качат да, малды жеп атат деп. Мал токтобой калса анан жайыт которот да, бул жерге чөбү жок калды деп. Анысы кандай пендечилик жашоо бүттү. Периштелик жашоого, ааламдык жашоого өтүңүздөр. Мына жөнөкөйлөсү түшүндүргөндө. Кыргыз кантип башкарат экен? Табият менен башкарат экен. А табият эмне экен? Арбай эле экен. Арбайды ханы ким арстан алайт? Анткени ал чоң аалам. Анткени ал адам атанын энергиясы кийди. Адам атага адамзат да баш ийет, аба да баш ийет. Аба бул арбайлар. Ошентип кыргыз дүйнөнү башкарат. Кайра кыш жоюлат дегенмин го. Мен кыш болбойт депчи. Бул чындык. Анткени адам менен табият, аалам бир болуп атпайбы? Бир эле. Сенин жаның аалам. Адамдын жан дүйнөсү өспөсө, табиятта кыргын, кырсык, кыйынчылык болот деп берилет. Анткени адамдын жан дүйнөсүндө табиятты коргоп туруучу касиет бар деп. Мурун ойлогондо арбай аалам адамды башкарат деп. Азыр тетирчинче адам ааламды башкарат деген тетир заман тескери философия иштейт. Мына мен энергия сүйлөп атам. Сиз эстеп атасыз, уктап калып атасыз, буту башыңыз чымырап атат, өсүп атасыз. Нур энергия жайгашып атат. Мен башкарып атпайм демек ааламды. Аалам барып сизге кызмат көрсөтүп атпай. Караңызчы мына. Бир болсок, мисалы мына аял эркек. Экөө бири-бирин түшүнүшсө, экөө бир гармонияда болсо, үйдө ынтымак болот. Бирин-бири жөлөйт, ийгис болот. Анысы кандай аалам менен дагы сен анын кызматын аткарсаң, ал сага кызмат кылган атат. Сен өссөң, табият тынчыган атат. Караңыз мына, чогуу эле. А табият тынч болсо, биздин жашоо тынч болгон атат. Ошентип сиз табиятка мээрим төгүңүз, ал көрүнө энергия. Адамга мээрим төгүңүз, корпусуна энергия көрүнө. Ал пенде эмес, анын ичиндеги жаны периште. Көңүлүн оорутсаң анан кырсыктайсың. Паля хадисти бир эле сөз менен. Периште. Аны басынтпа, аны ушактаба, аны жаман көрбө. Жан дүйнөсү жарды экен деп байыт андан көрөк. Кыргыз мындай жаңы доордун хадиси ушунда деп коелу. Паля китепти чукуп отурбайлы. Мына караңыз. Кайра аалам. Сени менен гармонияда. Сен жакшы болсоң, сен өзүңдү өзүң соттоп, сен ааламды кызматың аткарсаң, ал эчтеке кылбайт. Кайра кубанат, аткарат сенин мына буйругуңду. Энергия өтөт сага. Ошо денеңди бош кармап отур. Энергия деген ошо периште барып жайгашсын, духуң көтөрүлүп калат. Бир эфирден кийин өзгөрүп кеткен адамдар бар. Ушунча түшүнүктүү өргөн. Мына китептин баары мен бир эле сөз менен берип койдум мында эртеден. Анан өзүңдү бое, өзүңдү коозда. Мен периште эмес, периштемин деп жаша. Мен пенде эмесмин деп. Мен акмын деп. Мен такмын, мен сакмын, мен ааламдан келген бир күчмүн. Вселеннаянын ээси.
Эки дүйнөнүн ээси кыргыз экенин аныктап бергилечи дейт ааламдан. Анығы бул ааламдык байланышы. Бул кандай деген сөз? Мисалы азыр президенттин жакыны байланышы бар да. Байланышы болгон үчүн бийлик жүргүзүп атпайбы парламентте. Же мэргородко кишисин кое калбады. Ошо кыргыз Жээнбектин иниси мисалга. Ошондой түшүнгүлө. Вселеннаянын ээси кыргыз. Далилибиз бир тууганбыз, байланышыбыз. Эми жерди тескей кой, жана инисиндей болупчу. Мисалга да, мисал айтып атам. Анткени гармонияда. Кыргыз эмнеге дүйнөнү башкарып атат дегенде, ошол Кудайдын ааламдын байланышы болгондуктан, мына ааламдык далили байланыш болуп турган жанагы. Байланыш. Мамилеңер барбы дейт го. Контакты барбы деп коет го. Буларды ким жазат? Орус тилде айтканда контактерлор жасат. Ошол кыргыз ааламдын жердин ээси экендигин далили ааламдык байланыш. Башка улутта барбы? Манасқа окшогон. Чингисхан же Наполеон же монгол тилинде ааламдык байланыш же китеби же дастаны. Кожо жашы, төштүгү жана башка. Эпостор Семетеи, Сейтеги, Үчүлтиги жок. Ошон үчүн кыргыз сен улуулугуңду тааны. Эки дүйнөнүн ээси экениңди тааны. Могу 7-чи катар ааламда кыргыздар жашаарын тааны. Жерде биринчи жашасанан бийик дүйнөгө барды да. Ошон үчүн кыргыз жерде калп айтпаган үчүн анан бийик дүйнөгө барды да. Ата жолу гана башка, Оруста чыкканы же башка улутта чыкканы, Кыргызстан чыгып атпайбы? Кана бул илимдин дүйнөгө түшкөнү, Кыргызга түшүп атпайбы? Анткени улуу элине. Ошондуктан эски жолдон чык дегеним ушул. Болбосо эми окусаң окуй бер намазыңа. Аз болсо 50 жолу оку, 70-80, аста өзү 5 аста. Көп эле кыл да. Кылчу иш болгондон кийин пайдасы болсо. Акчаны көп эле жасайлы эгер пайдасы болсо. Кирпичти көп эле коелу да. Не аз. 5 эле коюп койсок болбойт го. Көрдүңүзбү? Өзүңүздү чектеп алып атасыз. Мына яратуучулугуңузду чектеп атасыз. Кудурет, керемет касиетиңди чектеп алып атасыз. Анткени кооптонуу, коркуу жоюлуш керек өзү. Кол сезимди жой. Ал мурунку жашооң эле пендечиликте. Мына паля болуп Алла уруса мени урат эле го. Ушу динимди жокко чыгарып атат. Пайгамбарыңдын арбага келип уруса мени урат эле да. Жарым жандуу болуп калат белем. Жүзүм карарып кетет беле, ишим жүрбөй калат беле, духум түшүп калат беле. Көрдүңүздөр, ошон үчүн жарды жан дүйнөгө ээ болуп алдыңар. Артка тартылып кеттиң кыргыз ушул ар кандай дин менен. Мына байлык бийлик сактап калса, Бакиев сактап калат эле. Көзүңөргө мындай эле ачык жашоодо болуп атат. Жакынын, палясын, чорныйын, үкөлөрү не деген духу бар адамдар эле. Баласы, палясы. Алё дегенде эле 60 теңгеден түшүп калса, адам канча жолу алё дейт. Ошо байлыгы сактап калат эле. Кыргызстандын карызындай акча чогултуп турго, 4 миллиард доллар көчүрүп кетип калды го, кана сактаган. Анысы кандай? Ошол Бакиевке орун бердиби? Акаевке орун бердиби? Кыргызды өйдөлөтүп кетти депчи. Өйдөлөтө албаса кубала бийдиби? Анысы кандайды? Улуу кыргыз азыр ошо улуу кызматын аткара калбаса, кыргыз тып-тыйпыл болуп жойулат деп берилет. Ошон үчүн урматтуу улуу журтум, жаның, таның үчүн гана күрөш. Улуу октарстан алай сактап калды, сиңирип алды, аткарып атат. Ошон үчүн жаңы Кудайсың деп атпайбы асмандан. Кудайдын эмне деп атканын мен сага жеткирип берип атам. Өкүл ата сыяктуу келдим. Представители катары. Аткара калсаң эле ошо менен кошулуп кеткен атасы. Пайгамбар бул кабарчы адам. Арыстан алай же кыргыз энерги иштетет, чабат касиети менен. Кылычы жок эле, найзасы жок эле. Курал жабдыгы жок эле.
Мен чынчылмын. Кудай жалган айтабы, арбай жалган айтабы? Мен чындыкмын. Мен духмун. Духум ошончолук күчтүү. Арбай өзү дух го. Мен улуумун. Ошо улуулукта сыпат бар. Көп кырым бар. Ошондуктан ошо эл башчысы азыр президент дейли, батыштын тили менен айтканда. Өткөндө экс премьер-министрлерин чыгарды. Экс спикерлерин. Анан ойлонууга туура келет. Бул чын туура кылып атабы депчи. Ушу тарыхка карап да жашашыбыз керек дейт. Ооба жаман адам жок. Кыргыздар жакшы. Адам ошол спикериң да жакшы. Бирок ошо кезде эмне өзгөртүү кылып ийген жок. Эмне бул жаңылыкты киргизе калган жок. Жаңыдоордун мыйзаманын колунда эмес. Тарых кайталанбайт. Кечээки күнүң тарых, бир күнбү, 1000 күнүң. Ошондуктан бул жаңылышуу. Эчтеке чыкпайт андан. Энергия болсо ошо күнү ошолор спикерде турганда өзгөртүү кыла коет эле. Орду болсо премьер-министрликтен сакталып калат эле. Билим берүүгө, маданият министрине, саламаттык сактоого өзгөртүү киргизе коет эле. Эгер ушу Бакиев, Бакаев ушу улуулукту алып чыкса, улуу күчтөр коштоп, колдоп берет эле. Не болуп калыптыр? Бир президенттин орду Кудай үчүн берип коет да, сен элиңди өстүрүп атсаң, дүйнөгө үлгү кылып Кыргызды көтөрүп чыгып атсаң, Кыргыз өлкөсү түптөлөт дүйнөгө көчүрүлөт болсо. Ооба жакшы. Мату Ибраимов деген аябай жакшы идеяны айтты. Мындай угуп отурсам. Биз ошо 38 депутат дейт. Ушундай иштеди келет 93-95 жылдары дейт. Азыр 120 депутат бар дейт. 800 киши иштейт экен дейт да ошол. Туура айтып атат. Ошолор эле мо бюджет тартыш болгондо ошолор жеп коюп атпайбы ошо акчаны дейт. Эл өкмөттүн ичи эле киши иштечү эле дейт. Туптуура айтып атат. Азыр 20 киши бирок ишин деле дайын жок. Аким же бирөөнү түшүрө албайт, же бирөөнү кое албайт, канча акча жеп атат, отурат. Анан эң башкысы мамлекеттик иш жок. Баары менчиктешип кеткен. Акимият эле калды уятынан. Зданиясы эле. Башка кылып аткан иши жок. Эмне мамлекет картошка өстүрүп атабы, мамлекет эмне кой өстүрүп атабы, мамлекет эчтеке жок да. Муну бурулуш кылыш үчүн духу бийик адам керек. Ааламды. Мына ошол эксперттер чогултмакчысын дүйнө элинде техникасын. Биларман окмушту, соокмуштусун экисин кошуп жол таппай атпайбы? Врачтар деле чогулуп операция кылат да, чогулуп кылып совершение кылат да. Болгону. Канын көтөрүп чыгып, тигиниси мунусун жол таппай атпайбы? Роботу, космоско учуп, же бир нерсени таппай атпайбы? Ошон үчүн булар дуур талабын, Кудайдын талабын билбей атат. Ошого калыптана албай атат, анан аткара албай атат. Аткарылбайт, бул куру ара, жөн эле энергияны жөө. Элдин убактысын, элди кыйнап коюп атат да. Карандай байкуш касиеттүү, арбай сыпаттагы кыргызды кыйнап коюп атат. Кудайды, арбайды кыйнап атат буларчы. Ата тегин кыйнап атат. Кайрым Ислам академиясын ачат элек дейт да. Ой, академик Чубак Ажы эмнени кылды? Академик го. Чубак Ажыда Нарматов эмнени кылып атат? Ар бир жерде эле окулуп атпайбы? Толтура го Ислам академия деген, бала деген. Эгер Кыргызга жакшылык алып келген болсун, баарыбыз уралап жөнөйт элек. Ислам эмес менен арабча сүйлөсөк да, ошо Кудай араб тилде эле уга калса, мен ишимди оңдой калса, жаттабайт белем. Караңыз, урматтуу улуу журтум.
Ошон үчүн улуу элди арбайды эмне президент башкарабы? Элестет, ошо кыргыз өзү арбай. Мени башкарабы? Мен сыйкыр болуп кетип калбаймбы? Өзүнө тагдыр буйруп коюп атпайбы? Адамзатка кыргыз тагдыр буйруп атса, анан ошону бир пенде башкарабы? Бир губернатор болуп жүргөн адам. Же бир X келип алып башкарабы? X чайнап бүттүң кыргызды. X депутатыңбы, X министриңби, X президентиңби? Башка улутка теңеп туруп кор кылып салдың. Бүркүттап келип туруп коргооско кошуп койдуң да, кор кылып. Периштени алып келип туруп пендеге теңеп койдуң. Кыргызга президенттин кереги жок. Ушуну эсиңерден чыгарба. Президенти жок өсөт. Себеби башкарылбайт, арбай башкарылабы, периште же мен ушу улуу духум бийик адам мен башкарыламбы? Боштондукка чыгыш керек кыргыз азыр. Эртең медицина жоюлат. Бул чындык. Адам пендечиликтен чыгып кетсе, оору баса медициң эмне кылат? Канча бала контракт төлөп, канча бала ошо беле китепти оку деп ооруга айлантып коюп атат ошол мугалимдер. Канча адам ошол көз каранды болуп калып атат бир мугалимге. Канча ошол көз карандылыктан кыздардын, балдардын тагдыры талкаланып кетип атат. Сен арбайга өстүрчү, адам кылып өстүрчү. Кайсы окуу болсун, анан ар жакта жолун таап алат, аңгыча керемет касиет иштейт, Кудай колдойт, арбай колдойт. Улуулук сыпатка өтсөң. Кече бир саясатчы айтып атат, мен Атамбаев менен жолуктум. Анан ал кыйын адам, ал кайтпас адам. Кыйындык ушуго 3 эсе 5 эсе кымбат жасатса, датка кеминде, тести. Кыйындык ушуго адаштырды. Ал эл алдына жооп берет, аалам алдабайт, так берет. Келиңиз мен келечегиңизди тактап берейин. Өсөр жолуңузду айтып берейин. Өсөр жолуң бул аалам. Бул мурунку доорго салыштырбагыла. 10 жыл, 5 жыл, 2 жыл мурунка салыштырбагыла. Күн күнүгө чыгат. Ай бир жылда, бир айда бир туйт. Жыл жок дегенде бир жылда жылат. Жок дегенде бир жылчы бир жылда. Же бир жайда, бир айда бир туучу, жаңырчы. Жок дегенде күндө бир өскөрчү. Көктүн, арбайдын, караңгы күчтөрдүн каалоосу ааламга калыптан. Ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Аалам түшүнүккө өтсөң, дүйнө багынып келген атат. Пулун тартуула. Пулун бизге не кереги бар? Пул менен кутулуп кетсе болор. Аны биз улуулукка өткөрүп гана. Анда пулун алсак биз коррупционер болуп калбайбызбы? Ошол окуткан, өстүргөн, анан пендечиликтен периште кылсак, өлүмдөн өлбөстүккө өткөрсөк, анан ошондон анан акчасын төлө дейбиз. Окуу үчүн, өстүргөн үчүн, өйдөлөгөн үчүн. Бул ак иш. Бул Кудайдын колунан келбеген ишти кыргыз жасаган атат. Мына сен пендечиликте жүрсөң, рак болгон атасыңбы? Эмоцияда жүрсөң, кысылган, шишик, бизик, жара болгон атасыңбы? Ошондон куткарып кетип атпайбы арстан алай? Табыгы илим. Анан карысыңды төлө. Өлүп калгандан көрөк мен 20 жыл $1000 төксөм да $20,000 кутулбайм барстан алайдан. Же Кыргызстан. Же ошол мына сыйкыр керемет. Сыйкыр деген эле уже кыргызчылык өзү сыйкырчылык да. Баланын жүрөгүн көтөрүп койду. Болбосо ал бала комага түшүп калат эле. Ал бала өлүп калат эле, чарчап калат эле кыргызча сөз менен айтканда. Менин колум эмес умайнам кол. Ап келчи деп туруп эле. Ташта магия бар. Темирде теңир мыйзамы бар деп туруп эле. Темир менен, балка менен, дабирдеме менен. Эми дому кылып эле. Ушунуңду чанасыңбы кыргыз? Арбаймын деп айткандан чанасыңбы?
Dинде айтып атпайбы, арбак жок дейт. Эл башчысы, президент айтып атат. Тим эле салт менен кыргыз менен ислам жуурулушат, төп келет дейт да. Жок деп атса, арбакты жок деп атса, анда мен согушам да. Бирөө эле атаңдын арбагы жок десе. Рамкада жаша десе. Өзүмдү тааныбай атсам, паля китепти оку десе, мына Куран. Бул эволюция. Мына Ленин, Карл Маркс. Бул эволюция калды, бул X калды. Болгон бир кезде. Азыр пайдасы тийип атабы? Тийген жок. Пайдасы тийсе, кылат элек да пайдалуу ишти. Мына бирөөлөр мазарда жүрөт. Эгер жыйынтыгы болсо жүрө бер. Жыйынтыгы жок. Ошондуктан азыр сен энергия топто. Энергия болсо сенде дух, энергия болсо сенде оору болбойт. Энергия болгон жерде кайда? Эмоция болбойт. Энергия болгон жерде, улуулук өткөн жерде улуу адамдардын арасында эмне майда сөз болобу болбойт да. Улуу адамдардын арасында ушак болобу болбойт да. Улуу адамдар жалган айтабы, жалган айтпайт да. Улуу адамдар жаман сөз сүйлөбү, сүйлөбөйт да. Анысы кандай анан улуулук өтсөң каякта оору болот сенде. Каякта кырсык болот. Ооба кырсыкты Кудай буйройт. Өлүмдү Кудай буйройт, арбай буйройт жана ошо. Бирок өз жолуңду билбесең, балам жаман чыкса деле көңүлүм оорусу урам да, тилдейм да, жок дегенде каргайм, жок дегенде ичимен найразы болом да. Ушу кичикесинде ооруп эле ошондо эле өлүп калса деле жакшы болмок экен дейт да кээ бир адамчы. Азыр ушунча башымды ооруткуча депчи. Зыяны тийди мага дейт да. Жакшы болсоң кубанат да. Кудай деген ата эле, жөнөкөй нерсе, аны такыр татаалдашып эле бокочо кылбагыла. Кудай кыйратуучу күч эмес, Кудай жаратуучу күч. Жаратат сени, жаңылантат. Мына урматтуу журтум. Жок, далилиңер болсом да айтып келгиле, келиңиздер маңда тескей отуралы. Экстер бирдемени кыйрса, анда экске карайлы. Академик, исламдын академиктери бир жакшылык кылып атса, анда ага баш ээле, далили болсун. Кыргызда могу керек болсо түштө чачың өсүп калса, бул касиеттин күчүнө кирип калганы. Мурдуң, кулагың чоңоюп калса да бир керемет болуп калган, чоңоюп калганы. Сакалдуу адам көрсө, бул кыргызчылыкта деле сыйлап жүр дейт, бул сакалдуу адам депчи. Керек болсо ошол кызды кырк чачыңы улук деп атпайбы? Ошого карап сый кылып атпайбы? Чачына карап бир кыр. Сакалына карап сыйлап атпайбы аксакал деп? Керек болсо аттын жалын теппе деп атпайбы? Ошо караңыз. Ана мен бүгүнкү күндөгү бир 20 жашар, 30 жашар, 40, 50 жашарды момун мусулмандын сакалына карап сыйлайын десем, тетири кетип атса кантип сыйлайм? Манасың миш десе, арбагың жок десе, салтың курман карманган, ширик десе, кайсы жери төп келип атат? Айланайын урматтуу журт. Арбак ыраазы болмойн, тирикиктин иши жүрбөйт деп биз жүрсөк. Арбак ыраазы болсун деп жүрсөк, анан аны жок десе. Ана мага палан сөздү сүйлөгөнүн эмне керегиң бар? Хадисти анан 5 убакыт намазды айтканың менен. Бир жериң төп келбес. Ана мен кантип сакалыңа карап сыйлайм? Сен сакалың болгон менен, сенде аксакалдык сыпат болбосо кантип сыйлайм? Сен бетиңди 90 буруч башкан менен улуулук сыпатың болбосо, ошондой пейлиң болбосо мен кантип сыйлайм? Аксакал деген уже арбайга жакындап калды, өстү, далайды көрдү. Анан ар жакта өтүп кеткенде арбак айланып атпайбы? Мына урматтуу журт. Бул чындыкпы? Кел чындыктын жүзүн ачып берели. Ошон үчүн кыргыз деген теңдикти жакшы көрүп атат да. Кыргыз калыстыкты жакшы көрүп атат да. Кыргыз кайтпастыкты жакшы көрүп атат да.
Алайда арбай сыпаттагы жигиттер жашап атпайбы? Мен алайдан чыккам ааламга. Бийик тоодон чыккам. Бийик тоого, таза тоого адам ата көрүнгөн. Периштелер жайгашкан. Кайтпас жигитти сыйлайм да мен. Карапайым энени сыйлайм, касиеттүү жеңемди сыйлайм. Мен каяктаган бир кыргыздын болгон салтын жокко чыгарып койгон адам сакалдууну сыйлайм мен. Ошон үчүн сакалды да чеберле. Баркын кетирбе. Ошон үчүн жанагы аксакал дегенден элге жеткенде анан ошо уруксаат сурап, кичиктерди кабыл аласыңбы деп. Мен сен сурачы анда, кабыл аласың мен сакал койгонума дейм. Жок, күчүгүм, сен кичик деп айтат элем. Мына биздин кошуна айтат өткөндө бир эфирден кийин. Арсыналай ушу бала сакал койбойт, атасы барда деген туурабы дейт. Өзү байтиктик, байке эле. Анан ооба байке. Кыргызда керек болсо атасы турганда сакал коймок турсун, атасы турганда баласын балам деп эркелетпептир. Мына биз кырдууларда атасын байке дейт, апасын жеңе деп. Мына айылда эмнеге дегенде чоң аталар ошо ойдон калыптанып калган. Десем 2-3 күнөн айтат, балама айттым дейт. Айтсам сакалын алып койду дейт. Ой, жакшы бала экен бул, орусча алышып, таза берилип кетпеген деп кубандым. Анысы кандай сыйла ошо сакалыңды. Кыздын 40 жаш улук дегендей, ооба ошол өскөн. Ал бир улуулукту көрсөтүп туруш керек. Ошо улуу сыпат болбой атат. Ошон үчүн мындай сыпатка жет. Же болбосо мына так берилет. Улуттук кийимиңди кий дейт да. Анан ойлоном, бул улуттук кийимде эмне бар? Улуулук бар. Ак калпакта улуулук бар, урматтуу улуу журтум. Мисалы, коронаны ким кийет? Көчөдөгү кембагал кийген эмес да, уруксаат болгон эмес. Падышабы, ханышабы кийген. Улуулукту белгиси. Анысы кандай бул кыргыздын улуттук кийими, бул улуулук сыпатын көрсөтүп турат. Жеңелер айланайын. Шым кийсең кий, бирок сыртыңан бир белдемчеби тагынып ал. Ал белиңе да жакшы, ошо улуулук сыпатыңа да жакшы. Мына жаның арбай экен. Таның деле ошону эле аткарганы келиптир. Анан биз бияка кетип калыппыз. Кайра кызматыңа өт, мына оозуң улуулукту сүйлөсүн. Сен улуу болсоң, улуу рыска. Улуу күчтөр жөн эле доогор буларчы. Сен улуулуктун кызматын кылсаң, сага ошондой шарт түзүп берет. Пул деле болот, дух деле болот. Баягы кыргыздын жакшы сөзү бар. Өлбөгөн адам алтын аяктан суу ичиптир деп. Азыр өлбөстүк үчүн аракет кыл. Анатомияңды асырасаң, анан сен астрологиянын ролун аткарасың. Өлүп калсаң эч пайда жок. Анан кайра аалам сенин жаның экен билде, сен жаныңа сыйынба, суранба. Сен аткарсаң, алар коштоп колдоп берет. Ошондуктан эми адаштың кайт. Кыргызды ойготуучу деп атпайбы? Арбай кылып ойготом да мен. Чыныгы сыпатын ойготом. Ойгонсоң анан ишке түшөсүң бердең менен. Анысы кандай ошо ойготуучу деген ошол. Өз ордуна коюучу арстан алай дейт да кыргыз. Өз ордуна коет, өз тактысына коет. Кыргызды дүйнөгө таанытат, касиетин таанытат. Бул жөн эле калып мактабайт, чындыкты эле табияттын ээси кыргыз да. Эмнеге дегенде табиятты жаратып, Кудай ийгиз кылып, жылдыздын сырын бекитип, жылдыз кыргыз деп ат койду. Демек, жылдыз астрологический прогнозду кыргыз жаратып атат, жасап атат. Жылдызга чагылышып дүйнөгө тийип атат десек болот. Табияттын дээси, ааламдын дээси. Гармонияда жашап атат, ааламдык байланыш. Ошого карап анан иштеп атат да. Аалам минтип айтты деп аткарганда эле анан гармонияда болуп атат. Баягы президент минтип айтты деп аткарсаң, экөөң гармонияда болосуң. Табык илимиңерди алгыла. Бул Кудайдын талабы. Убакытты да бөлүп да кереги жок. 5 убакыт намаздын да даарат барат. Жөн эле баратып эле аткарып кете бересиң. Ойду тоодо эле. Кутулуп кеткиле. Кызматың аткарсаң кутуласың го мисалга. Анан кул, Кудайдын кулу экенсиң, анан сурана бересиң. Бейчи. Ханга деле келип алып эле, кулу кызмат кылбай эле сурана берсе, башына алып арай дебейби? Сабабайбы? Жасалабайбы? А кызмат кылып ийсең, жана шопурду кеңешчи кылып алды го.
жакшы кызмат кылып, көңүлүнө жаккан үчүн сен деле кеңешчи кылган атат да. Ошол кишиге медал берди деди го Атамбаев. Анан ошо ойлондум, ошого медал бергени туурабы? Андан кийин деле президент көрүнгөлөнгө медал берип атат. Анан ойлонсом, Кыргыз чергесинде жүргөндөргө медал берип атат ал. Бийликте отуруп жеп ичкендерге медал берип атат. Артист аткаруучуга, мындай кор болбогон адамга. Анан ойлонсом, мигранттарга медал бериш керек. Анткени кор болуп жүрөт. Герой болуп жүрөт. Кыргызды ошолор багып атат мигранттар. Жанын бакса эле, өз оокатыңарды өзүң кылып кетсең болду дейт го, 2 жаш үйлөнгөн эле. Анысыканда жанын баккан эле мамлекетти баккан. Майып болуп калса акча төлөп атпайбы мамлекет? Жанын бакмак турсун, эн атасын багып атат. Акча которуп банктар ошондон тыйын алып атат. Бери күндө нечен тозокто өтүп атат ошо байкуш мигранттар. Ошолорго медал бериш керек. Анан жылуу кабинетте отурганга медал беришесиң. Ошого грамота бересиңби? Бул чындык, урматтуу журтум. Ушу 5 мүнөт убактыбыз калды. Жооп кылайын. Өткөндөгү да жооп кыла албадык эле. Кантип өзүмө бекем боло алам? Кантип жоош болсом болот? Табыгы илимден башка эчтеке жок. Улуулукка өтсөңүз улуу сыпат калыптанат. Жана улуу аксакалга окшоп жоошуп каласыз. Улуу адамга окшоп, апага окшоп. А улуулукка мына азыр биз өлбөй арбай болдук деп атпайбызбы? Ааламдык түшүнүккө жеттик. Эмне менен? Табыгы илим менен. Аксакал эмес, жоош адам эмес. Керемет касиеттин ролун аткарып калып атпайбызбы? Тирүүлөй туруп эле арбай болуп атабыз. Тирүүлөй туруп эле периште болуп атабыз. Тирүүлөй эле ошо көктүн ролун аткарып атпайбызбы? Эмне менен? Көктүн эки дүйнөнүн илими менен, жаңы доордун талабы менен. Анысы кандай башкаларга да тиешелүү. Эки дүйнөнүн жолубуз ааламды күчкө айланам десең, же ошо улуулук сыпатка өтөм десең, табыгы илим гана жардам берет. Кыргыздар карызды Кытайга төлөй албаса Ысык көлдү алып алышат деп жатышат. Ошол чынбы? Жок, бул жалган. Биз керемет, мен лично керемет касиети менен эле мен шарт окуп коём Кытайга. Кыргызды басын саксаң кырсыктайсың. Жериңди суу каптайт, шамал болот деп эле билдирүү кылып коебуз. Же Арстан алай көтөрүлөт, элдин башына барабы, кыскасы көшөк аркасынан эле сүйлөшүп коебуз. Кой, мунуң болбойт, муну кеч. Болбосо мындан да көп чыгымга ээ болосуң деп. Үсөн кушту бер, кыйын болуп калат сага. Анткени биз ааламбыз, биз арбайбыз, биз улуубуз. Сенин бийлигиң мага бир тыйын, сен экономикаңды мен экология менен эле басып коём дегендей. Мына урматтуу журтум, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Эми суроолор көп болуптур, жооп бере албадым. Суроого жооп бериш деле жакшы, бирок эң башкысы темада болуп атат кептин баары ошо өсүштө. Анан кийин адам ааламдык түшүнүккө өткөндө эч суроо калбай калат. Ал пендечиликте эле улуу түшүнүккө өткөн кезде жообун өзүң табасың. Мына бизге сабакка келгенде эже не түшүндүңүз деп ар мындай кээде сурап койсом айтат, мен ушу канча жыл түшүнбөй жүргөн суроолорума, изденген суроолорума ошол жерден жооп алдым дейт. Анысы кандай? Суроо менен адамды жаратса караңгы мындай карайлатып коет эле. Бала суроо бериши мүмкүн, улуу адам суроо бербейт, анткени басып өткөн жолу. Жооп берип коюшу мүмкүн. Анысы кандай өссөңүз жашоодо дагы суроо болбойт. Жооп берет элем, кичине убакыттар болуп калды. Мүмкүн мына ушу чогултуп атам, эки эфирде жооп бере албаган, эмки эфирде мүмкүн жооп кылам. Убакыт ошо учурчак менен көрөлү. Ушу духуңуздар бийик болсун. Духуңар. Дух бийик болсо эле калган нерсени жеңесиздер. Ушу периштелик пендеден Арстан алай дейт, пендени периштеге айлантып коет дейт. Мына периштелик сыпатка калыптаныңыздар. Ошол кырсыгып келгенде кызмат берип кырсыгын алып коет Арстан алай дейт. Ошо кызматыңыздарды алсаңыздар эле кырсыгыңар токтогон атат. Ооруп келгенге ооматын берет, оорусун алып коет дейт. Анысы кандай ошо улуулук өтсөң эле ооруң деле жоюлат. Духуңуздар бийик болуп,
ошо оору кырсыңыздар, бул улуулукка өттөгөн эле. Ошо улуулукка өтүп кызматыңыздарды кылып, ошо эски пендечилигиңиздерден кырсык, кыйынчылык жашооңуздардан өтүп, могу күн жөн эле бир тарых болуп калсын. Бул эфирдин аты Кут деп берилет. Менин атым Арыстанбек Абдулдаев, Арыстан Алай. Кыргызды ойготуучу, адамзатты куткаруучу, көктөн буйрулган ошол адамзат үчүн журт атасы наам алынып, адам атанын энергиясы отуруп, элдин энеси деп ааламдан берилген. Мен энемин. Ансагандай ошо ааламда деги эле жанында өзү жыныс жок. Ансагандай сиздер да ошол периштелик сыпатка өтүп алыңыздар. YouTube'да, Facebook'та Арыстан Алай Кут деп кирсеңиздер ушул эфир бар. Оорукчандын жанына коюп коюңуз. Басып туруп угуңуз, энергия калыптанат, улуулукка өтөсүздөр. Ошон үчүн бул теңирчилик илимин, теңир кереметин батыштын техникасы элчилик кылат дейт. Ошо батыштын техникасы аркылуу сакталып, теңир кереметине, теңир сыпатка жетип алыңыздар. Эмки эфирде 2-4 күнү болот бул эфир. Кечки саат 8-де жолукканча жаныңыздар ак, жан дүйнөңүздөр жаз, көкүрөгүңүздөрдө бийик дух пайда болсун.